Бүлүлөр себекке үнөрү күбөрүнөлөр. Себекке үнөрү итинен бир басты кынанжарытын ансагалаабыт Рызалия Немподистова корото куруучу тергер мастер-класс берди. Чечек үнөрү итин кестелеңер Александра Хабытчарова үрөнө. Атында себекке Розалина Кентевна ан бастыгы себеккетен 1976 жылдагы үйүнөр бит. Онтон ала кинияка желин тергеннин себекке арааха. Ону серге хайыккага огуру тагын бары көрүнгө. Жажаңга Малинага тийе эппикке дылы камсы-камсы үйүнөр. Ан бастыгы үйүнөйм пулуру 5 тий устукаттан помидор 5 устука огурту онто сагалат. Ону себеккеттен гладиолустан сагалат. Хайкы бейте кайдак илиятен кайдак көрөрүттен онто тутуптак. Конечно, ярайда элбек көрүлө, но онтотун келин борусту. Бүлүк ораттас көстүүтүн кергетиге себеккени сөпкө үйүннериге мастер-класстары огуротчут өрүү ыытар. Бел атын райондардан тийе келен сүбө соргу ылалар. Амаса хага жататтан келем бараман себеккеге докун хабагыр бытым. Аны Роза себекке дем бир көрүп кини билебит. Ленжа Роза кетине ми хаба хаста себелере, кандай себекке лор добун деп. Неме я хабел ягым дебите. Оны агыя конон бара ми хакени арасада багалан бербите. Же ол күндөр ала жабы ми себеккелерим нахашды күнеллер. Аны сайын кыржагас бүлүк ората рахтан чугастан ылжыттары көрсүйөгө. Ол курдук Олонко республикадагы ыгар белемнени ийтинен себекке үйүнөрөтчүлөргө аналла көрсүү комуз жетигер ытылынна. Бүгүн картыскы быстапката турда себекки семете атыйга тагыста. Александра Хабытчарова, Саха телевидениете, Бүлүү.